İstanbul'a selamatsız mı? Salamatçılık. Kudayım jalgasın. Siz aytsanız, İsa'ga işengenge çeyin jaşooңuz kandaydı? Ooba İsa'ga işengенге чейин Кудай деп жүргөнүм менен Кудайдын кандай экенин билген эмесмин. Жашоом мен эми кандай чыгармачылык чөйрөдө өстүм. Биздин турмушта, биздин үй бүлөдө дагы ажырашуулар болгон, менде да ажырашуу болгон, кечирбестик болгон, ойноштук болгон. Баягы тойдун сыйдын көркү болгондо ичимдик болгон дегендей ошолордун баардыгы бар болчу да Исага келгенге чейин. Баягы кек сактамай бар болчу, уруш талаш, беттешүү, разборка дегенде аябай жакшы көрчүмүн. Бирөө мага мынтип айтыптыр, мен аны айтам деп сөгүнүп да салчумун. Карпинкада чоңойдум, карпинканын жаман сөздөрү дагы аябай жуккан. Анан кийин ошонун баардыгы Исага келгенден кийин мунун баардыгы күнөө экен, болбойт экен, булардын баарын Düşünmüş. токтотуш керек экен, буралдан арылыш керек экен деп ошону түшүнүп, анан акырындап акырындап арылганга аракет кыла баштадым да. Жакшы, сонун айтсаңыз, Исага кантип ишенип калдыңыз жана качан ишенип калдыңыз? Мен Иса жөнүндө азыр ойлоп көрсөм, бала кезимде эле угуп жүрүптүрмүн, бирок кызыл аскерге чакырчу да, анан баптист десе эле мындай түшүнүк деле жок. Койчу ошо чокунган эмелерди деп эле койчубуз да вообще, бирок баптисттерди деле чокунбайт экен. Анан мен ата энем деле билет экен, шаарда чоңоюп төрөлүп өстүп да, анан кийин аны жөнүндө угуп жүрүп эле, бирок тай жеңем, тай келерим, анан ошолор чакыра баштаганда мындай көп аралашпай качып ушинтип калып жүрдүм да. Анан башыма бир аябай кыйынчылык келди. Чоң кызым оорду. Ошол кызым ооругандан анан кийин алдыман эмнегедир Кудай мага ушундай Кудай деген адамдарды чыгарып атты да, жолуктуруп атты. Анан кызым аркылуу ошол Кудай деген адамдарга жолугуп, бирок угуп алып деле көпкө чейин мындай кабыл албай, качып, мындай жалтаңдап, уккум келбей, менен баягы проблема башыңда болуп турганда башка бирдемени уккуң да келбей калат экен дажычы. Жакшы сөз айтса деле ии деп коесуң да, бирок ичиңде баягы проблема кайнап турат да. Өзүңдүн проблемаң деле биринчи орунга койгуң келет. Ушул айыктыра алабы, ушундан айыгып кетеби, ушундан болобу деп мындай шектенүүлөр болот экен да. Анан кийин анан улам улам уга берип уга берип, анан кийин ошол бир жакшы бир керемет болду да, кызым айыкты. Мен ошондо Кудайга жалынып айттым да, сен эгер чын эле ушундай керемет айыктыруучу болсоң, сен ушундай кыйын оолордон куткара турган болсоң, анда куткарып калчы менин кызымды. Мен даже өзүмдү өзүм асып өлгөнгө чейин бардым да. Ушундан көрө ушундай кыйынчылыкты мойнума эмне бердиң, ушундан көрө өлүп калсам болот эле деп бир туугандардын арасында болгон эменин айынан дагы көп нерседен, анан ушу эң кызымдын оорусунан айыкканда мен ошондо биринчи кереметти көрдүм. Анда деле болбой эле баягы пенде экенбиз да, жүрө береткенсиң, баягы ишиң жакшы болгондон кийин. Анан кийин эркек балалы боло албай жүргөндө мен ошол эркек бала тиледим Кудайдан. Чын эле мага сыйынып берип, мен эркек балалуу болсом, анда мен дайыма такай калтырбай барам, болбосо шылтоо айтып эле жыйынга барым келбей, тиги үй жыйынына чакырса деле барым келбей, ушинтип качып жүрө берчүмүн да. Шылтоолор той, анан бала түккөн деп, анан кийин ошо бала эркек баланы Кудай мага бергенден кийин Кудайдан тилеп алдым деп атын тилеп коюп, анан кийин тынбай барып баштадым да. Сонун кереметтер болуп атпайбы? Ооба, аябай Демек, Исага ишенип калганыңызга, ошо башыңызга түшкөн кыйынчылыктар, кыйынчылык. кызыңыздын ооругандыгы, Ооба, анан уулду боло уулду албаганыңыз, боло ушул үч албаганыңыз, негизги ооба, ой себеп болду да. толтура. Бул крупный нерселер да. Ооба, бул ошо Бул негизги деп атпайбы? негизги ушул, мен өзүм Кудайга тим эле неме коюп алгам, өзүнчө эле ставка сыяктуучу. Сен Шарт мага коюп. мынтсең, мен анда минтем деп Шарт анан коюп, шарт коюп алыптырмын да. Көрсө азыр ойлоп көрсөм э? анын кереметине мындай ишенбейчи. Анан Жакшы. кереметине ишенгенден азыр эч кандай шарты жок эле Кудайга жалынып жалбарып эле сыйынып калдым. Ооба, сонун.
Сонун көрүптөр болгондугу бар жашооңузда. Айтсаңыз эми Стамбул ушул түрткү болуп Исага келип калдыңыз, ушул кырдаалдар, э? Эми ошол Исага келгенден кийинки жашооңузда эмнелер өзгөрдү? Келгенден кийинки жашоолорум, мен мурда ыйлап сыкта эле баягы кыйынчылыкта же өлүп алыш керек же ушундай акыбалга келе берчүмүн да. Азыр ойлоп көрсөм мен бир эмес 3 жолу өлүп алгым келиптир да. Анан азыркы убакта мен мисалы үчүн мен кудайым бар, мен таяна турган адам бар. Мен атам каза болуп калганда бүт ушундай жан дүйнөм бүт, менде бүт байлыктын баары жок болуп кеткендей неме сезим калганда, анан атам жок, апам болсо жоош, таянар кишим жок, бир туугандарым болсо эми бир тууганга бардык эле убакта карабайт экен. Анан Кудайга келгенден кийин мен азыр Кудайга таянычым бар да, мен ар бир кыйынчылыгымда Кудайга жалынып жалбарып ыйлап ошону чече алам. Кудай мага чечип берет. Акырындап болобу, ошо замат болобу, мен көйгөйүмдү Кудайга айтып ыйлап кенен кесири баягы ичимдеги бугумду айтып ала алам да. Мисалы үчүн убагында ата энеге деле айта албаган убак болгондо, ата энеге деле бугуңду айта албайсың, сырларыңды айта албайсың, бир тууганга деле айта албай, досторго деле айта албайсың да. А бирок Кудайга мен баарын айта алам да. Азыр Кудай менен сырдашып, Кудайга жалынып жалбарып, Кудайга үнүм жетип, ушул Кудайдын кереметтерин, батасын, мага берген ырайымын көрүп атам да. Мага болгон канча кыйынчылыктар болот, албетте түм эле сонун болуп эле даңгыр жол жок. Кыйынчылыктар болуп атат, бирок кыйынчылыкты мен коркпойм да. Мен Кудайым бар, мен Кудайым менен ушул кыйынчылыктан өтөм дейм да. Анан аябай ачка болгон, акчага зар болгон учурларым болгон. Азыр мен эч кан санабайм. Акчам жок болсо да Кудайга тапшырам. Кудайым, мен баланча жака барышым керек, мен баланча алышым керек. Бардыгы акырындап чечилет. Кудай дегенде мамам айтса эмес дейдин да, Кудай деген кура албайт деген сөз бекерден айтылгаптыр да. Анан Кудай кылса кубарыңдын акысы жок деген сөз да аябай сонун экен да. Ошон үчүн Кудайдын алдында аракет кылам мен. Кудайга гана кызмат кылып, Кудайды эми жарыялап, ошондой бир милдет да менин мойнумда. Демек жашооңуздагы эң чоң өзгөрүү сиздин жашооңузда баягы мурункудай коркунуч жок. Анан кыйынчылыктар токтоп калган жок, бирок кыйынчылыктар болсо дагы ошол кыйынчылыктарды Кудайдын алдына алып келип, Кудай менен сырдаша аласыз. Ооба. Баягы сырдаша алган жакын досуңуз катары Кудай менен мындай бекем мамилеңиз Ооба, Кудай баары мага жан досум да, атам да, энем да, бир тууганым да, досум да болот да. Бардык жагынан Кудай менин тегеректе төп келген нерсем да. түзүлгөн. Мени курчап турган менин немем. Кереметим, мен чексиз мындай ыраазычылыктамын да. Мен көчөдө баратканда бакты көрсөм деле, гүлдү көрсөм деле ушундай Кудайга ыраазы болом. Эй Кудай, мен ушуну билбейт жүрүптүр, көзүм сокур болуп жүр. Мен көзүмдү ачты да баягы көз ачылыптыр деген сыяктуу да. Ошон үчүн мен азыр таянычым бир гана Кудай. Албетте адамдар аркылуу дагы жиберет мага жардамды. Көп нерсени ушу Кудайга жалыну менен гана кыйынчылыкты жеңем деп ойлойм. Азыркы жашоодо эмнеге ыраазычылык келтиресиз? Азыркы жашоодо баарына ыраазычылык келтирем. Балдарыма, мага күч кубат берип атат мынакей. Мени 30 жыл мурун эле жүрөгүмдөн операция кылыш керек, болбосо өлүп каласың дешчү. Бир топ болуп дүрөк көчөдөн өлүп каласың дейт. Жок, мен жүрөгүм саягылашып бирден болсо эле Кудай, жүрөгүм саягылашып атат. Сен өзүң кам көр, менин ден соолугума өзүң күч кубат бер. Күч кубат берип атат. Мен 60'ка чыгайын деп калдым. Кудайга шүгүр. Көп жылдан бери чынын айтсам ушу Кудайга келгенден бери деп айтсам да болот, мен больницага жата элекмин. Больницага жеткирбейт Кудай ата, ушу дарыланам, тияка бияка мага көп дарылануунун да жолдорун ачып берип атат, көп баталарды берип атат да. Ошон үчүн мен ыраазымын, бүт баардыгына ыраазымын. Эртеңден тургандан баштап ичкен жегенимде кенен кандай кааласам той кааласам тойго барам, ой ой ой, ушундай баарына ыраазычылык, ар бир
майдасынан баштап чоңуна чейин ыраазымын мен Кудайдын Ага. алдында. Чын да эле сиздин жашооңузда Кудайга ыраазычылык келтирген бир нече себептер сиздин ден соолугуңуз жана врачтар уже жашабайсың э? Деген ошол Операциясы диагноз болбойт, операциясыз дейт, болбойт болбойт. дегенди Кудай кереметтүү жол менен чечип бергени, уулду боло албай жатканыңызда уул берип, атын тиленип э? Тиленип Тилеп тилек кою. койгонуңуз, кызыңызды айыктырганы бул эң мындай негизги эле нерселер мындан Ал өзүңүз тилектен айтканда. кийин дагы эми тилегим жалгыз чоңоебу, чоң кызым чоңоюп кетти. Чоң кызым мага акылмандык айтты, ошо Кудайдын ошол кызым аркылуу айтты. Мама, мен жалгыз чоңойдум, дагы бир кыз же бир бала төрөп албайсызбы деди. Анан Кудайдан тиледим мен, чын элем бул тилегим жалгыз чоңоюу, ушуга бир эр шаркак шерик деп коет, же эркек боло, кыз боло, мейли деп. Анан мен даже ушу Кудайдан тилегеним, чачы мындай болсо экен, көзү мындай болсо экен дечимин да, ошонун баарын берип атпайбы Кудай? Карабайсың кандай керемет э. Эй, кандай керемет. Чоң рахмат Стамбул же жашооңузду аябагандай Кудайдын чоң керемети жана күбөлүгү менен бөлүшүп бергениңиз үчүн мындай көрүктөр Кудайдын ырайымы сиздин жашооңузда дагы да улана берсин. Кудай сиздин Рахмат, баасын ушу берсин. менин азыр эле тилингеним, ушу бир туугандарым, досторум, классташтарым, туугандарымды куткарып калсам экен деген эле менин көйгөйүм гана ошол. Анан сыйынып атам, Кудайга тапшырып атам, Кудайым өзү акырындап куткарып берет деп ишенем. Ишенебиз. Кудай сиздин сыйынууңузга буга чейин жооп бергендей эле, мындан кийин Жооп дагы берет деп жооп берет. ишенем. Омин. Чоң Амин. рахмат.